Улуттук филармониянын ичинде тематикалык сүрөт көргөзмө, ошондой эле ок атуучу куралдар менен инженердик жабдуулардын жана радиостанциялардын көргөзмөсү уюштурулду. Көргөзмөнүн мааниси бул 30 жылдык майрамга карата коюлган, атайын ошол майрамга карата бул башкы колбашчыга көрсөтүлөт. Бул жерде 19 курал жарак бар азыр. Президент Садыр Жапаров салтанаттуу жыйынга чейин көргөзмөнү кыдырып чыкты. Салтанаттуу жыйындагы сөзүндө өлкө башчы куралдуу күчтөрдүн аскер кызматкерлерин жана ардагерлерин мааракелик дата менен куттуктап, эгемендүүлүк жылдарында армиянын жетишкендиктерин белгилеп, ошондой эле өлкөнүн коргонуу жөндөмдүүлүгүн стратегиялык өнүктүрүү боюнча пландарын белгиледи. Жолдош аскер кызматкерлери, биз эл аралык кырдаал, ыкчамдык менен өзгөрүп жаткан маалда жашап жатабыз. Дүйнөнүн ар кайсы региондорунда болуп жаткан куралдуу чыр-чатактар божомолго сыйбаган масштаб жана кесепеттер менен мүнөздөлүп жатканына жалпыбыз күбө болуп турабыз. Маалыматтык жана үгүт иштери менен катар куралдуу күрөштү жүргүзүүнүн аскердик эмес башка ыкмаларда басымдуулук кылып жатканы байкалууда. Ошондуктан азыркы шарт Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугун камсыз кылуу чөйрөсүндө мамлекеттик саясатты мындан ары да өркүндөтүүнү талап кылууда. Кызматтык милдеттерин ак ниет аткаргандыгы, үлгүлүү аскердик тартиби жана күжүрмөн даярдыктагы мыкты көрсөткүчтөрү үчүн ошондой эле куралдуу күчтөрдүн 30 жылдыгына карата президенттин атынан кээ бир аскер кызматкерлерине ыраазычылык баракчалары берилди. Негизинен 3 күн мурун эле мага байланышка чыгып, жогорку башкармалыктан эле байланышка чыгып айтышкан, сыйлыкка татыктууларды көрсөтүп жатабыз сени дагы дегенден. Биз эми мекенге ак ниеттүүлүк менен мындан ары сыйлыкты алдык, мындан ары мекенге ак ниеттүүлүк менен кызмат кылабыз деп эсептейм. Мындай сыйлык ар бир аскер кызматчысына, ар бир аскер кызматчысы, мекен чегинде аскер кызматчылары татыктуу, ар бирине насип кылсын. Бул бизге сыйлык дагы да күч кубат берет, дагы дагы күнү түнү талыкпай эмгек кылып иштегенге мекенди коргонго аракет кылабыз. Кыргызстандын аскердик бөлүктөрү өлкө аймагында гана эмес, эл аралык милдеттенмелердин алкагында чет мамлекеттерде дагы өздөрүнүн милдеттерин татыктуу өтөп келет. Кыргыз армиясы кыйын мезгилдерди башынан кечирсе дагы, өлкөнүн аймактык бүтүндүгүнө каршы багытталган кандай гана аракеттер болбосун, бөгөт коюуга жөндөмдүү экендигин далилдөөдө. Баягы Советтер Союзу тарагандан бери уже 30 жыл болду. Андан бери кыргыз армиясы өзү баягы жаш мамлекет болуп, жаш армия болуп, көп эле кыйынчылыктардан өттүк, аябай эле. Бирок ошонун баарын жеңип, бүгүнкү азыркы күндө жакшы жетишкендер көп. Жетишкендиктер айтсак, биринчиден вооружение военной техника боюнча, үй социалдык тармактар боюнча, кийим кече боюнча, тамак аш боюнча, жатаканалар боюнча жетишкендер көп, айта берсе көп. Кыргызстандын куралдуу күчтөрү 1992 жылдын 29 майында ошол кездеги президент Аскар Акаевдин жарлыгынын негизинде советтик армиянын республика аймагына жайгаштырылган бөлүктөрүн өз карамагына өткөрүү менен түзүлгөн. Бүгүнкү күндө кыргыз армиясы бир катар эл аралык коопсуздук уюмдарында мүчө. Куралдуу күчтөрдүн күнү катары 29 май белгиленет. Максат Леспеков, Урмат Мамбеталиев, 5 канал.